Эфирден чыкканда эмне кыласыз сен? Чай ичелиби? Эфирден чыккандан кийин кечинде барып. Чай ичелиби? Кайсы жер иштейт? Кечинде 10дордо чыгат болушубуз керек. Өзү жок го, биз чакырып алып. 9:30 болгону калды го уже, 9да. 9да чакырды элек. Кел анда, бир ырдырдап күтөлү, болбосо ырдырдап туруп кете берели. Бир ырдагача күтүп турган да. Макул. Кайсы ырдайбы? Сиз дальше. Жанымдан өтсөң жылмайып, жалт карайм мен да кылчайып. Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Өзүңдү жакшы көрөмүн, өзгөчө сүйүп жүрөмүн. Өрт болуп өмүр өтсө да, сүттөн ак сага тирегим. Өрт болуп өмүр өтсө да, сүттөн ак сага, сүттөн ак сага тилегим. Ойлонуп берип. Ойлорум менен таң атат, ойлорум сени саматат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп баратат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп, жаштыгым өтүп баратат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп, жаштыгым өтүп баратат. Ат, ат, ат. Кол чабууларды койсун өзүң. Жок го дагы эле. Эмне? Кандайсыздар? Каякта жүрөсүң? Каякта жүрөсүң дейсиз го. Жаман. Мен жездеме окшош көрүнүп кеттим го. Каякта жүрөсүң дейсиз. Ким менен жүрдүң? Кайда жүрдүң, кимдин колун кармадың? 9га чакыргам да сиздерди. Негизи 9:40та башталат да. Анан кичине эртерээк чакырып алабыз дегендей. Биз деген пунктуальный. Кечигип келет деп эрте чакырдыңбы? Кичине Роза эженин ушундай жагы бар. Ай, наоборот, менде андай жок. Бул аябай жоопкерчиликтүү. Жок, тамаша. Уктап эле калсам, анда өлдү. Вообще эле барбай коем, кечикмей. Биз анда көрсөтүүнү баштайлы. Баштайлы. Даяр болсок, э? Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар, кутмандуу кечиңиздер менен жалпы Жети Дубандан көрүп жаткан жана ошондой эле бизди YouTube аркылуу көрүп жаткан жалпы көрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен сиздер менен кайрадан эфир аркылуу амандашып жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Андыктан бизден алыстабай, биз менен чогулуңуздар демекчибиз. Жана ошондой эле бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору, биздин эфирдин сулуу кыздары, өздөрү ушинтип айтып калат, Роза Шакирова жана ошондой эле Азиза Адиева жана ошондой эле Айнура Салахидинова. Сулуу кыздар. Бишкектин сулуулары, Кыргызстандын сулуулары. Кыргызстандын сулуулары. Дүйнөнүн сулуулары. Дүйнөнүн сулуулары болуп кетебизби? Катыш ойдо барбы? Эмки жылга даярдап атабыз Роза эжени. Биринчи мен баштап берейин, анан шашпай барасыз койсо, кийин эмки жылы барат деп. Эфирден көргөнүңүзгө өтө кубанычтабыз. Кош келипсиздер. Жаз келгенде гүлдөр ачылат дейт, кыздар ачылат дейт. Сиздер да ачылып калыпсыздар, мурдагыдан да сулуу болуп кетипсиздер, жашарып баратсыздар дегендей. Сүйүнтөт. Бирок эме, жазгы кийимдерди алып элекпиз десең, сандыкта турат. Айнур эже алып турго. Жок, бул жаңы алды. Анан бул жаңы алды, Ошко барып как раз. Карыз калып келген деп койсун. Ошко барсак, Мээрим Төрөкулова деген жана визажист кызыбыз магазин ачыптыр да. Анан мага батпай койду да, үстү жактары Айнурага бүт батып кетти да. Анан анан эки көйнөк алып келдим, могу жаңы көйнөк. Эки көйнөк алып Айтып коеюн. Карыз калган. Мээрим, сага рахмат, ошо. Берип койгон го десе. Кечээ эле салыптыр бирок акчасын. Бирок кайра салып ийдим акчасын. Кутулдуңуз да. Кутулдум, буюрса, өзүмдүкү болду, менчик. Ошого Берки көйнөгүңүз каякта? Беркиси үйдө. Кара көйнөк эки көйнөк. Мен мындай, мага мындай үйдө эмес, машинада тургандай сезилип атат да. Кишилер айтып атат. Жакында той берет окшойсуз. Жакында Ыр жаздырып койсуң. Адамдар күздө тойго көп чыгат экенсиз, бала тойлорго көп чыгат экенсиз. Бүт угаткан турбуз. Баракелде, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эми алгач эле акыркы жаңылыктардан баштайлы. Кимде кандай жаңылыктар, акыркы жаңылыктар? Алдыда кандай жаңылыктар? Алдыдагы жаңылыктар. Жеке жашоодо, чыгармачылыкта. Алдыдагы жаңылык: биз үчөөбүз жакында, ой, уже баштаганбыз «Жеңелер» деген ырыбызга клип тарттырып. Кудай буюрса, могу майрамдан кийин бошоп, анан бүтүрөбүз, кудай буюрса. Кудай буюрса. Жеке жашообузда жаңылык жок, ошондой эле эртең менен турмай, чай ичмей, анан түштөн кийин тойго жөнөмөй, кайра келип туруп чай ичмей. Окшош күндөр деп кой. Эми жаңылыкты, кудай буюрса, могу Нооруздан кийин, жаңы жылдан кийин. Азиз айт. Биздики деле ошол, жашоо өзүнүн оңунда өтүп атат. Жаңылык эле булар кээде торт жейт деген. Убакыт бизге күтпөйт экен, бирок ошол убакытты өткөрбөй, текке кетирбей, колдон келишинче эми баягы артта калбай, ашып кетпей, оокатыбызды кылып жүрөбүз, буюрса. Жеке клип качан тартасыз деп сурагым келип атат. Тартылган, бирөө тартылган, толук монтажы бүтө элек. Кубат деген бала тарткан, а экинчисин Тоту тобу. Синемарт. Айтып коеюнчу, акчасын төлөп койгом дебейби. Ал ошол акыркы өзүмдүн аткаруумдагы ООНдун Роза жазып берген, Шакировага таандык, сөзү Тимур Салиевке таандык. Буюрса, ошол могу майрамдан кийин съемканы баштайбыз деп отурабыз. Өзүмдүн көңүлүмө жаккан, жүрөгүмө төп келген чыгармалардын бири болот деп ойлойм, буюрса, ошол. Бизге да төп келет. Жаңылыгын мен эле айтып берейин. Мен отуруп турайынчы эле кой. Жок, кичине уялчаак. Жакында той берет, тойго даярданып жүрөт, көйнөк заказ берген 18 000 сомго. 18 500. 18 500, 500 сом турбайм. 500 сом казынада койсуң. Жашырынып аткан эмесин, баарын ачыкка чыгаралы. Меники болсо Бул бизге айтпай эле барып бир жаздырып алыптыр, э. Эле уруш баштайбыз. 1-апрель күнү, кудай буюрса, кичинекей кызым 1 жашка толот. Ошол кызыма тушоо кесүү, эки балдарыма сүннөт той кылып, үй той кылып, той берели деп, ошо менен эле алекмин. Акыркы бир айдан бери ошо менен эле даярданып, тойго даярданып жүрөбүз ошо. 1-апрель. 1-апрель күнү, буюрса. Никому не Чын эле. деген күнү. Себеби дегенде, 1-апрель күнү төрөлгөн. Былтыр дагы сүйүнчүлөп элдерге айтсак, Бул төрөгөндө эч ким ишенбей, бизге чалды да, «Айнура төрөдү» десе, ага чейин көп алдады да. Мен эртең менен турупчу, ооба, мейли, мейли деп барбай койгонбуз да. Анан түштөн кийин барбадык, кийин уккандан кийин. Ишенишпейт эч ким. Жок, мен Жолдошум да ишенбей. Жок, сиз эмнеге биринде төрөп алдыңыз? Атайын кылды булчу. Чуркап туруп да. Жок, мен өзүмдүн кайненем биякта баары, жолдошум өзүнүн апаларына сүйүнчүлөсө да ишенбей коюптур да. Себеби дегенде, мурунку түнү, ошо 31-март болуп калат да, 31-мартта ошо апамдын, кайненемдин бир тууган сиңдисинин небересинин кыз узатуу тою болгон. Ошол жерде кыз узатып, түнкү саат 4кө чейин апаларыбызды тияка бияка ташып, ырдап жүрүп, анан кийин келгем да. Анан 4төрдө келдим да, анан таңга маал эле саат 5терде кайра ичим ооруп баштап, анан эртең менен эле барып берип койдум деп койсо. Монтип Анан- ичимди кармап, монтип эки жака бастым. Кийин анан жакшы, азыр жанагы WhatsApp деген бар экен, ошентип сүрөткө түшүп жөнөтсөм, анан ишенип башташты элдер. Ага чейин айтып сүйүнчүлөсөк да ишенбей коюшкан элдерчи. Эринбей WhatsAppка түшүп, э? Ооба, эринбей кызымды кучактап алып, мынтип сүрөткө тарттырып жөнөтүгөм, анан ишенишкен да. Сизден сурагым келип атат, учурда канча балалуу болуп калдыңыз? Учурда үч балам бар, кудай буюрса. Дагы буюрса төрөйт, кудай буюрса, кыргыздын санын көбөйтүп төрөй бер, жашсың. Азыр эки уулум бар, ошо Айкен деген кызым бар, ошо кызыбызга тушоо кесүү кылабыз. Андан тышкары барбы азыр? Эмне? Планда бар, планда. Планда бар. Келечекте, 40 жашта. Жок, азыр жок, э, мындай? Жок, азырынча жок. Айнура эжени качан көрсөм эле моюнда бар көрөм. Бирок кудайга шүгүр. Шүгүр. Аны көп киши айтат, Ооба, сен эле кудайга эмес. шүгүр. Бул себебичи, жанагы кээ бирөөлөр боюнда болгондо иштебей калат го. Бул иштейт да, ошон үчүн жана клип тарттырып, тияк бияк, ал клип бир жылда бир кайра көрсөтсө, кайра эле боюнда бар экен дей берет да элдерчи. Жана апама деген баягы күнү унутуп атпайбы, бир ким бирөө айтып, үчөөңөр апама деген клип тартып турсуңар го. Да, боюңда бар. Анан качан төрөдүң ошол балаңды дейт. Ал балам уже 3кө чыкты дедим, 4кө, то есть 4кө чыгат апрелде, уже 3төн ашты, 4кө чыгайын деп калды. Ал эски клип десем, ии, мен жаңы көрдүм деп атпайбы ошо. Жакшы, баракелде, келиңиздер. Эми бул жерде комуз тургандан кийин биздин көрүүчүлөр сиздерден бир чыгарма күтүп атса керек. Эфирдин башында сиздерден бирден бир чыгарма болсун. Бирден, э? Бирден. Экиден, үчтөн деген. Бирден болсун. Андан кийин биздин оюндарыбыз бар, ошол оюндарга өтөлү. Себеленсе жазгы жамгырлар, арасында менин жашым бар. Ал анткени аппак сүйүмдөн ажыратып койду адамдар. Арманда сыздап, комуз ыйлап жүрөт, түшүмдө сен киргенде күлүмсүрөп келбейсиң го, келбейсиң го. Аттың ай, кетериңди билгенимде, сен алып кетпейт белем өз жериме. Биз бактылуу болор жерге. Жүрөгүмдө сүйүү арманы, жаш төгүүгө чамам калбады. Биз экөөбүз түшкөн узак жол жыргалы маңалы барбады. Алтыным, жолугуңду чечип таштап, армандуу бакытымды көздөй качсам, катпайт белем кучагыма. Жүрөктүң эзип барат бир өкүнүч, жанымдан экөөбүздүн сүрөтүбүз бакыт толгон көздөрүбүз. Ай, баракелде! Это новая песня «Открываю лицо» дегендечи. А, открыли, да, уже? Да, открыла. Да. Открытая песня. Уже добро пожаловать, да, песня? На этот мир деп койсуң. Да, мир на свете, спасибо. Продолжаем деп койсуң. На месте деп койбойсуң. Да, комуз кому давайте? Да. Ты возьмила? Ырдасын эми. Сен чертип бер, э? Ошону ырдайлы. Розанын ырында мен да лицо открываю болоюн десем, что то болбой калды. Закрыли, да? Да, другой откройте. Закрывай. Текстин билбейм. Сен деген. Сен дегенде, сен дегеним, сен деген, сенден бөлөк көрбөгөнүм, көрбөгөн. Сен дегенде жей түшүп кабагым, сезимдердин тойбой, сезимдердин тойбой, сезимдердин. Үчөөбүз үч башка текст. Эй, сен дегенде чарчабады жүрөгүм, сен деп жүрүп мен чарчабай ичимде. Кой, Роза эже, үчөөбүз үч башка текст ырдадык. Кайра баштадык, э. Эй. Ой, билген. Сен дегенде чарчабады жүрөгүм. Ой, билбейт экенмин, чарчабадың. Ой, кудай, Эмне, кайсы? Ырдабадың беле? Биз жүргөн. Унутуп калдым. Ойлосом да сыздап ичимден, ооба. Азиз эженин өзүнөн сураңыздарчы, мындай кыйнабай. Ошондор дери. Кой. Ойлосомдор кете дери. берет деген. Нерседе? Мейли, кете берейинчи. Ойлосом да сыздап ичимден, оюмда да жүргөн кешим сен. Э, койгулачы аны. Сен деген кичине сөз койчу эмес белең? Ой, алып. Кой, сен эле ырдап. Кошпой. Биз жүргөн айлы тунга. Биз жүргөндөр. Гимн деп коесуз. Байрамга карап да кичине тамаша болчу да. Байрамды айтпай турсаң. Жок, бул монтаждалбайт, ушундай кетет. Келе жаткан байрамдарчы. Кой, өзүбүздүн ырлардан ырдайлычы, билген эле. Кайдасың? Ойлосоң, Азыр? ойлосоң жок эле. Биз жүргөн айлы тунгадан. Өлдүк го. Элдин баары ырдайт атат койчу. Биз жүргөн айлуу түн кайда, биз үзгөн жыпар гүл кайда? Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Жалбырап. Жалбырак жайдың кечеле жанаша баскан кез эле, тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле. Тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле. Кыялдым минип кемесин. Кыялым минип кемесин, кыйналдым, качан келесиң? Кыйнаган менин жанымды, кымбатым, кандай немесиң? Кыйнаган менин жанымды, кымбатым, кандай немесиң? Кымбатым, кандай немесиң? Кыйнадыңар точно. Өттүбү э? Чалып койсуң. Баракелде, эң сонун. Айнур эжеге кезек келди. Мен ырдабадым, мами. Азиз эжеге бек вокал алдыңыз да. Анда сен 15 деп. Сиздикиндей кылып кой. Оф, эми эмнени ырдайбыз? Коштоп коелу. Эптеп бир ырды таап ырдап койсо. Жанагы берки ырларды ырдай бербейсиңби? Сен билет экенсиң го тексттерин. Кайсы ырларды? Сен ойло, азыркы. А мен сен билет экенсиң го дегенде. Сен дегенденчи. Сен деген ырдайлы. Эмен ырда. Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле Чогуу ырдайлы. Ошо да. Иә. Асан акенин сонун ырлары бар эле. Асан акедеби? Мен, то есть мен билген Керимбаевдинчи. Асан аке. Анын Самара ырдап салган деп айтайын деп калыптырмын. Чын эле мени кыйнап ырдатып коюшту. Жок. Кошулуп ырдайлы. Кайсы? Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле. Азыр сен алыстасың менден узак, арадан өтсө дагы канча убак, элесиң эстен кетпей туруп алды. Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле кандай тузак, элесиң эстен кетпей туруп алды. Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле кандай тузак. Жазылып бактысына талайына, кабылдың кандай жандын маңдайына. Сүйдүрүп жүргөнүңдү сездиң бекен? Элесиңди тумар кылып, тумар кылып, жүрөгүмө сүйдүрүп жүргөнүңдү сездиң бекен? Элесиңди тумар кылып, тумар кылып, жүрөгүмө тумар кылып, жүрөгүмө. Деп. Баракелде, эң сонун. Өтө жаман. Биз репетиция. Коңуз менен кечкирди давай. Мейли, экзамен тапшыргандай эле болдук. Буларды карап кой. Келиңиздер, эми ошол Катар-катар деп. жеттик. Бул жерде билеттер турат. Айта элек деп алдым. Келиңиздер. А эмне, алып окуйбуз? Ооба, алып окуйсуздар. Азиза эже, сиз алыңыз эми, сизге бирөө калды. Образга кирип, камырдан. Апи. Айнура эже, өзүңүз Меники эң. окусаңыз сиз. Чыгарып. Камырдан кылды сууруп чыгарып. Сен биринчи. Бул да пантомима деп, мен түшүнбөгөн нерсе. Азиза эже, окусаңыз. Жашоодогу урааныңызды пантомима түрүндө көрсөтүп, түшүндүрүп бериңиз дейт. Монтип жүрбөсүн. Сиздики? Меники: образга кирип, камырдан кылды сууруп чыгарып бериңиз. Пантомима түрүндө тоону томкоруп бериңиз дейт. Кимден баштайлы? Эми Айнура. Атка жеңил, тайга чакка. Эмне, туруп көрсөтөбүзбү, отуруп эле? Жатып алып деле көргөзсөң, тоону томкоргондо Мына, жатып. мынтип койму, мынтип коеюн, тоону томкороюнбу? Бир чыгып фарфор. Эмне, ушул жерден отуруп алып эле? Билбейм, кандай томкоруп жүрдүңүз? Кантип томкоруп дебейсиңби? Ушул жерден эле көрсөтөйүн эле. Могу тоо деп кой да десең, элестетсең. Сүйлөбөйт. А? Айнура эже. Сүйлөбөйсүзбү? Ушундай чоң деп коесуз. Тоо экен да булчу. Баштай берейинби? Отуруп эле томкоро бериңизчи. Кыйналбай эле да. Отуруп эле. Тоону томкоргон не обязательно тоо. Тоону томкоргон деген тоо эмес. Түшүнүк башкача келет негизичи. Коркуп. Бирдекени кыйратып койгонсуң. Кыйратып келдиң да сен, жаңы көйнөктөрдү кийип, блатной болуп, эски эскирээк болуп атпайбы. А, ошондой маанидеби? Мен мындай прям неме кылып Тоону коттогон атпаймынбы, мен тоону томкоргон атпаймынбы, мындай турапчы анда. Тоону эч ким томкоргон эмес да. Ай, биринчи бирөөңөр, башка бирөөңөр кылгылачы. Роза, сиз баштаңызчы, че то меники ойлоноюн. Камыр турат. Кишилекейлүү болгон жакшы экен. Кыл жабышпайт да жөнүндө турат эми, могу боюнча эле. Ким жабыштырган? Меники түшсө керек да, мына меникине окшоп. Жарымы калып калды тиякта. А биягында да бар экен. Үзүлүп калды тиги. Кой тур мында деп Элдин туруп. баары шилекеңизди жемей болбоду. Меники дары дейбиз. Өзүмдүкү өзүмө таза эле мында болду. Айтпайм эч кимге деп койсун. Ким билет, мисалы, нанды жеп аткан адам билбей калды да. Азиза эже, келиңиз. Жашоодо кураныңызды пантомима түрүндө көрсөтүп түшүндүрүп бериңиз дейт. Үнүңүздү чыгарбайсыз. Биз ошону сөзсүз түрүндө айтып турабыз. Туура болсо, мындай кылып бизге лайк басып туруңуз. Туура эмес болсо, туура эмес дейсиз. Биз айтып турабыз да. Жашоодо кураным бир эле сөздөн турат да. Ошону айтып салбаңыз эми. Алга, вперед. Алга, алга жана алга. Лайкты койсуң. Мен да. Болду, ошол эле ураным. Ленин атам сүйлөгөн мага берген эмени теңештирем ким менен, немени деп. Ушунча узун беле деп койсоң. Сиздики? Меники болсо. Томкор албай эле жатам. Койсоң, күлдүрүп атпайсыңбы, жакшы. Э, макул, эми томкоро бериңиз. Эми тоону томкоруп деген эми эки мааниде айтып атасыздар, мен өзүмдү аябай кыйын сезип койдумбу? Сезиңиз. Сезе берди. Роза же шок. Айнура дайым эле болуп чыгыпты депчи. Окшобой калды өзүмө. Томкор болсун, бүгүн томкор болсун, жөн тур. Эми бир жолу шанс келип атканда томкор бассын эми. Томкор, томкор. Томкорсоң уже деп койсоң. Койчу. Жок, именно мени карап монтип эле монтсең, мына кана, экөөң отурасың да. Каниет деп болбойт экен, томкор албайт окшойм. Анда бериңиз башкаларга тоону дейм. Эми могу Тамаша. эме болуп аткандачы, ар бирөөбүз өзүбүз аткарып атпайбы, менин көзүмө жаш болуп эметип атат. Ыйлагысы келип атат. Жок, могу аллергиям бар да. Бул сүйлөп атканда муну тартып тургулачы, че то баарыбыз чогуу көрүнүп атабыз го. Сен ошондо көзүңү арчып жатасыңбы? Көрүп атам, иә. Көзүңү арчып жатасың ошондо. Жашым агып кетип атпайбы улам сайын. Жакшы, эми азыр болсо мындай кылабыз: бул жерде маска турат, масканы тагынабыз. Масканын жардамы менен сиздердин алдыңыздарга бир нерсе коюлат, ошону кармап көрүп, эмне экенин табыш керек. Кой, жаныбар эмеспи жанандай? Эмне, ошондойлордон Жанагындай көрдүңүздөрбү жана? Жана бир мындай мягкий. Иши кылып, жаныбар эмеспи? Жаны бар да болушу мүмкүн, жок да болушу мүмкүн. Ие, корком мен. Сен биринчи, эй, мен жана биринчи. Бирдей болсо да, мага жеңилирээк кыл, э. Негизи биринчи, экинчилерге жеңилирээк болот. Анда алып кел мага. Кой деп, анан кийин алданып. Мына, кармап көр. Чечип ийме жок, жалпы кыргыз эли көрүп атат дегендей. Ани калдырат бирдеке. Деп мышык эмеспи? Ушундай жаныбар болсо, кармай албайм мен точно. Кармап көрүп, аты эмне экенин табышыңыз керек, э. Ох, ие, кантип кармайм, коркуп аттым. Алып келдиңби? Айтып атса. Айтып атса дейт. Эмне кылып атат? Алып келдиңби? Ой, мен кармай албайм, корком. Жок, кармай албайм. Мен жана эфирдин башында сурадым, азыр жокпу ичиңизде десем, жок дедиңиз. Кармай албайм, кой, кой, кой. Жок, эми оңой эле нерсе. Оңой эле. Оңой эле. Кармай албайм мен, жаныбар эмеспи деген. Жок. Розияны кармагандан көрө ушуну кармаган жакшы. Келиңиз, тамаша. Кой, эме, жүрөгүм түшүп калбасын. Жок, түшпөйт, апай, ушундан жүрөк түшөбү? Койчу, коркуп атам, биринчи кармабай эле коеюнчу. А мен кармайм. Берчи. Мен кармайм. Жок, мен көрүп койбодум, кармай бер, коркпой эле. Бирок кичине коркосуң. Иштебейби? Иштебейт, иштебейт. Иштебейт, тиши жок экен, бул кичинекей да азыр. Точно? Точно ми. Колуңузду ылдый түшүрө бериңиз. Коркпочу, эй. Коркпоңуз. Жүрүп атат тиги дагы. Койчу. Бул эми эртерээк кетишибиз керек. Санабаңыз. Акырын тийизип көрүңүз. Уже келдиби? Аякта отурат, э? Келдиби деп коет, ал баспайт, буту сынык. Баспайбы? Кичинекей бул жөжө. Ани, бул неме, живой эмес го, э? Живой эмес го. Жеже деп. Живой эмес болсо, эмне коркуп атасыз анда? Кармайм. Кармаңыз. Живой, мен не живой. Эмне, бул жырак го, бул бакабы я? Тиши жок бака. Бака эмеспи? Тишин Рустам калтырып коюптур. Бака экен, э, точно, э. Акырын эме. Бери жагын кармасаңыз, бери жагын кармасаңыз. Чач берсе, бети чарылып болуп калат дечү эле го. Блин, эмне бул, я? Кармай берем. Кармаңыз. Неме го бул, жана былжыраган эме, шарик сыяктуу, неме экен, игрушка таап сыяктуу. калыңыз, кармаңыз, кармап эмне экенин Жок, айтыңыз. это игрушка. Кармаңыз, ооба, сизге игрушка. Игрушка бул, мына. Ойгонду, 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 ойгонду. Мына. Бул Ойгонду. неме, живой эмес жана игрушка неме экен. Бул эми Жок, кой тур. Игрушкабы? Игрушка экен бул. Игрушка. Эме, жанагы гелевый, жанагындай эме, иттей коркомушун, ана паук да бул. Туура. Жөргөмүш, жөргөмүш. Ачып көрүңүз. Мен даже иттей коркомушун эле. Балдарым алып келгенде. Алып келе бер деп монтип отуруп. Окей, жаман экен. Орозо жерден өчүңүздү алып берейин. Түшүп кетти го. Окей, жаман экен. Иттей корком ушул игрушкадан мен. Балдарым мындай кичинекейлер Мен деле. сенин мурдуң чоң экен деп турат да, мен кичинекей экен деп вообще жаап койбоду. Эмнесиң турат? Могу моекторундан көрүнөт да сеники. Көрүнгөн жок. Так, кайсысы? Охи, жаман экен, ужас. Эмне мындай жестокий оюнчуктар, игрушкалар. Ороз жерден өчүңүздү алып берейин. Коркунучтуу болсо мынтип кой дегенденчи. Апе. Так, экөөнүн сюрпризи жакшы болду. Меники эмне болор экен? Эмне болор экен эми? Оф, жаман экен. Бир жолу мен бир жанагы жаныбарды мынтип карматып атканын көргөм да ушундай. Каяктан көрдүм эле? Ежик окшогон бирдекени көргөм да. Эй, алып келатасыңбы? Азыр бул баспай атпайбы, баспай атпайбы укум. Мунун деле страшный экен. Качай. Все, даяр. Акын эме, бир нерсенин үстүндө турат. Дарыраак. Розия, жаңы эле кыйын болуп атпадыбы беле? Эмне бул? Эй деп го. Астында эмеси бар. Көрүнүп калдыбы? Жабышып алган карабайсыңбы астында? Окуш экен. Жок, уясы ал сыртында. Былжыратып салды. Былжыратып салбадыбы? Ит болду эми. Мына ыраазы эле тарелка салыпсың. Роза, жакшы элесизби? Тегенеси башкача турат. Эмне деп ойлойсуз? Апе, аякка салса, конечно, тебет да. Тешиги бар экен. Астынан кармасаңыз. Эмне экен? Калп эле экөөңөрдү коркутуп атат окшойт. Айт эми, эмне экен бул? Эмнеге окшотот? Тигин астына кирип кетсин. Тигин астында жөрмөлөп бар, кайра келип алды. Мага туура эмес койдуңар атайын. Жок, туура эле. Азыр ачып көрсөңүз, күлкүңүз келиши мүмкүн. Жок, тарелканы кучактап алган карабайсызбы? Кой бербей атканын. Абайлагыла, кыйкырышы мүмкүн азыр дагы. Чочутуп аткан ыраазы жаман. Мен күлүп турсам деле коркуп атам го. Бирден санап. Бул эмне я? Бака. Баракелде. Бака. Бака, эмне деген бака? Лизун. Слайм. Мага атайын немесин, тирүү бирдемкени алып келип койду деп атпаймынбы. Азиза эже, сиз тагыңыз. Койчу, суу ичейинчи. Келиңиз, Азиза эжеде кезек. Күтүп тура бербейинби? Азиза эжеге берели. Мурдумду ачып кой. Достор, биз Каният Жыргалбековдун «Кечки Бишкек» деген телеберүүсүндө конокто отурабыз. Мынакей, Каният бизди коркутуп, ар кайсы оюндарды көргөзүп. Болду, болду, эфир болду. Жок, муну көрбөйсүздөр. Эчтеке болбойт. Мында андайлар көп. Мында андайлар көп. Көп, чындап кылат дайыма. Иш айтпаңыз эми, акырын. Же сен тияктан таап келгиче. Келиңиз. Окшойт деп атпаймынбы. Азиза эже, баштаңыз, койдук. Ой. Точно мушугумуку дейм. Мен айткам башында, биринчи, экинчи жеңилирээк болот деп сизге айткам. Эми аягынан кармасаңыз, конечно, тебет да. Парикпи? Иә, парик ушундай болобу. Парик. А, трессы. Баракелде. Буга бериш керек эле жана ташбаканы, бирдемкени. Берейинби кайра ташбаканы анда? Сеники оңой. Мен ойлодум, бул точно мага бирдемкени койду депчи. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү KG Group курулуш компаниясы. KG Group курулуш компаниясына учурда Чыңгыз Айтматов ордосунда заманбап үйлөр курулуп жаткан кези. Азыр бизде бир тыныгуу, тыныгуудан кийин көрсөтүүнү алдыны көздөй улантабыз. Биз менен чогулуңуздар. Чыңгыз Айтматов ордосу комплексинин бардык үйлөрү заманбап, жогорку инфраструктура менен жабдылган. Бардык турак жай комплекстери борбордук жылытуу тутумуна кошулган жана газ менен камсыздалган. Квартираларда брондолгон эшиктер, добушсуз жүрүүчү лифттер жана видео домофондор бар. Балдардын оюну үчүн заманбап аянтча жана машиналарды токтотуучу ыңгайлуу жайлар каралган. KG Group курулуш компаниясы. Келечек бүгүн курулууда. Жакшы, баракелде, урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүнү улантабыз. Эми азыр сиздер менен биргеликте наушник менен оюнубуз бар. Ошол оюнубуз болот. Андан кийин анан көрсөтүү жыйынтыкталмакчы. Азыр наушник тагабыз, суроо берилет. Кимден биринчи баштайбыз? Анан сизден экөөнүн ал сизге эле жетет экен. Азыр мындай кылабыз. Баштабадым буга чейин. Азыр мындай кылалы. Сизге наушник беребиз. Суроону сиздер да бере берсеңиздер болот. Буга чейин бере албай жүргөн суроону бүгүн эфир аркылуу берип алсаңыздар болот. Суроо, то есть сүйлөмбү же сөзбү? Суроо беришет, сиз ооба же жок деп гана жооп бересиз. Укпайсыз да. Укпай туруп, ооба же жок, эки эле сөз, э? Ооба же жок. Ойлонуп калмай жок, тыңшап калмай жок. Бул угулбайт. Оюндун шарты ушундай. Колдон келишинче эми аракетти кылабыз. Үчөөбүз тең ойнойбузбу ошондо? Ооба. Роза эже, жакшы элесизби, Роза эже? Ойлон, мен кичине коркуп калдым. Апаптап коеюнбу? Бул апаптологияны бүткөн, бул кирнологияны бүткөн. Сизчи? Мен көзүм ачык өзү. Көз алогиябы? Мен эме, карта ачып берем. Баракелде. Карта ачып берем деп коесузбу? Сенин келинчегиң боюнда бар экен э дагы дегендей. Келиңиз. Ооба же жок эле, э? Сен? Сизди жакшы адам деп айтышат, э? Жок. Сен өзүңдү бизден сулуу көрөсүң, э? Жок. Сен эмне, кыйынмын деп ойлоп атасыңбы? Жок. Жакшы. Элдерге мындай жакшылык кылайын деп ойлойсузбу? Ооба. Роза, тиги Эме, бүгүн, жок, бүгүн эмес, эртең түштө бизди бир кафеге алып барып келесиңби? Жок. Акырыныраак бергиле. Сен 2 жыл мурун менин акчамды уурдагансың, э? Жок. Уурдаганды мен көргөм, бирок айтпайсыз да, туурабы? Ооба. Тиги ушундай бергенчи. Жок. Кытайдагы шуң. Ооба. Роза. Жок. Тыккындыш тыгыдыгыдыш деп койсо. Иә. Тыккындыш тыгыдыгыдыш. Жок. Акку учту каяка? Асманга учту акку. Акку асманга учту. Жөн эле оозуңа каратып атасың сен. Жок, акку асманга учту. Жок. Анан акку эмне, жерге учабы? Жок. Анан каяка учат? Жок. Каяка барабы? Жок. А ушундай келеби? Ооба. Ооба. Фатыр футур, э? Айтып болчу мага деле. Десе да болот. Келиңиз, Роза эже, тагыңыз. Роза эжеге суроо берсеңиз болот сиз дагы. Биринчи жигитиң жөнүндө айтып берейинби? Жок. Азиз эже жана точно акчаңызды уурдады беле? Ооба. Баняга барып келели. Жок. Эмнеге? Жок. Жок. Тиги баняга барганда сиз эркектер жагына киресизби? Ооба. Айнуранын тоюна эмне көйнөк алалы? Алалы? Ооба. Алалы? Ооба. Мейли, алат экенбиз. Алгыла. Тиги Алайын деп атасыңарбы? Алайын деп атасыңарбы ошону? Жок. Алдап коюптур деп. Тиги Айнура эженин тоюна сиз эски эле көйнөк кийип бара бересиз да, туурабы? Ооба. Кошумча деле албай эле барасыз? Жок. Албайсыз, э? Жок. Акча жок экен да. Ооба. Мындай элдерге, мындай көпчүлүк элдерге жакшылык кылгыңыз келеби? Ооба. Жакшы. Азиз эже сулуу? Жок. Карап туруп урат да койсун. Угуп атат окшойт ошо койсо. Угуп атасызбы? Жок. Уккан жоксузбу? Айнурачы, Айнура сулуу, сулуу эмеспи? Кандай? Айнура сулуу, сулуу эмеспи? Билбей, жок. Сиз сулуусузбу? Жок. Ооба деп айтат экенсиз. Күйөөңүз сулууңузга карайбы? Ооба. Акчаңызга да карайт бирок, э? Жок. Жакшы, өзүңүздү билет экенсиз, э? Угуп атат окшойсуз, э? Ооба. Күйөөңүздөн коркосузбу? Көчөдө жүрөсүзбү Жок. дейсиңби? Күйөөңүздөн коркосузбу дейм. Жок. Күйөөңүздү сабайсызбы сиз? Жумушум жок. Жок, күйөөңүздү сабайсызбы дейм. Жок. Күйөөңүз сизди сабайт. Күйөөңүз сизди сабайт, э? Майли деймби. Сабай берсинчи. Моюнга аласызбы? Жок. Суроо бериңиз. Эмне дейли? Бүгүн азыр майрамдап келелиби көчөгө чыгып? Жок. Ай. Чай ичелиби анда? Көчөгө чыгып чай ичип келели хотя бы. Эфир бүткөндөн кийин. Мага окшоп сүйлөп атасың, э? Эфир бүткөн Жок, таңыз, таңыз. Эфир бүткөндөн кийин чай ичип келели деп сурап атам. Жок. Ичкениңизди таштай албай жүрөсүз, э? Ооба. Азыр да кичине ичип келдиңиз, э? Ооба. Мага деген баягыда бир акча бердиңиз эле го, ошону аласызбы же албай Жок. коесузбу? Албайсызбы? Мынча жакшы. Эфирден айтып койду да. Эфирден айтты, жакшы болбоду да. Болду, бүтүп калдыңыз. Келиңиз, сиз таңыз. Айнурадан акчаңы албайм деп койдуң сен. Мен баягы акча бербедиңиз беле? Ошону берейин же бербей эле коеюн десем, жок, жок десем. Болду. Айтылган сөз Жакшы атылган болду ок. эми, жакшы болбоду. Эфирге ичип келдиңизби десе, ооба дедиң го. А, и вообще эле. Ошо вообще дискотека. Сиз калп эле созула бересизби? Ооба. Эмне болду я? Кээде калп айтасың да. Я. Я деп коет. Камалып да койсун. Калп айтасың кээде. Жок. Чын эле айтат окшойт. Санжардын башка сүйгөнү барбы? Жок. И, жок, сиз мындай деп туруп, жок деп атасың сен. Жок. Көрдүң беле? Кармалган эмес белең? Ооба. Кармалдың беле? Ооба. Канча адам менен жүрөсүң? Жүргөн жүргөнсүң да. А? Көп адам менен жүрөт. А деп кой. Көп адам менен жүрөбү? Кандай дейсиң? Көп адам менен жүрөбү? Ооба. Эмне деп? Анан ага атаандаш сиз дагы жүрүп баштадыңыз да, э? Жок. А, бирок көргөзбөй жүрөсүз да баары бир. Ооба. Ай, эмне деди? Деп койсун. Жок, ал болгон эмес го. Болбой атат. Ооба, арзан. Суроо таппай атасыңарбы? Жок. Арзан кийимдерди аласыңбы? Ооба. Тиги Мээримге какшатып атып бердиңиз го акчаны, э? Ооба. Эмне дедиңер я? Кээде бирөө жакшы ырдаса, ичиң күйөбү? Жок. Эмне, бияка че то ооба, бияка жок деп айтып атам, э? Ооба. Биякта караңыз, мындай кайрымдуулук иштерин көп кыласызбы? Жок. А. Жакшы, күйөөңүздү табайсызбы? Жок. Күйөөңүз көзүңүздү көгөртөт күндө, э? Ооба. Бүттүбү? Тиги Роза эже менен сиз да ичесиз да чогуу, э? Ооба. Эми кайненеңди алдадың беле? Ооба. Тиги карасаңыз, Роза эженин оозунан перегар жыттанып атат, э? Жок. Сиздикинен жыттанып атат анда, э? Жок. Азиза эжеден. Мен болуп каламын да деп койсун. Я. Азиза эжеден жыттанып атат анан. Ооба. Эмне деп атасыңар, блин? Нормально айткыла. Айнур эже, кимдишиндики деш. Бүттүр. А, бүттү, э? Келиңиз, Эмне дедиң чечиңиз. я? А, кайра башталды. Жок, чечиңиз. Бүттү, э? Окей, эмне дедиңер я? Кайненеңди алдадың беле десем, ооба дейт. Ии, эле. Санжарды кармап алдың беле десем, ооба дейт. Көзүң көгөрөт, ооба дейт. Башкасынан үчүн күйөт. Ооба дейт. Болгон чындыкты айттыңыздар, эмне кылабыз? Болгонун айттык да, туурабы? Розанын экөөң оозуңан перегар кетти дагы же Азиза десе, сен жок деп тур. Азизаныкы десе, ооба, перегар деген. Эми мындай экен да, баягы жашоодо айтылбай жүргөн нерсени ушу наушник аркылуу айтып койсо болот экен да. Көп нерсе айтылып калды. Бирок антейин десек, Жакшы эле жашап жүрдүм эле, мейли эми десе. Эмне дейбиз, убакыт учкан куш экен, эфир убактысы аягына келип жетип калыптыр. Үч оюн кылып койбойт белең, хотя бы биз үчөөбүз го дегендечи. Үч эфир кылыппы? Ооба. Жок, үч оюн болду го, э? Мына Үч оюн бул болду. болду, жанагы бакалар и могу. Же бакаларды дагы бир кылып берейинби анда? Масканы дагы бир жолу. Жестоко экен ал. Бирок Сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге чоң рахмат. Сиздерден кыргыз элине болгон эркин микрофон болсун. Андан кийин микрофон алдында бир чогуу бир ырдап берип койбойсуздарбы? Ооба, чогуу ырдайбыз. Просим кылып коелу. Ырдабай кайда барабыз? Сен чырчы, тырмактарымды самап ал да. Сийден алсаң. Сий дей беришет го. Эски досторду. Ошону ырдайлы. Биздин гимнди. Гимнибизди ырдап койбосок болбойт го, э? Биз кайдабыз, калдык топтолбой, тезгиндеген бизди бош койбой, саабасак да улам жаңыны, сагыныч бар эски достордой, саабасак да улам жаңыны, сагыныч бар эски достордой, артта калган дүйнө жоктолбой, алып учат мезгил токтолбой, бааласак да жаңы бакытты. Достордой бааласак да жаңы бакытты, баркка жетпес эски достордой. Бала кезден жанды кошкондой, бар бололу таңды тоскондой. Жардылык жок жаңы кылымга, байлыгым бар эски достордой. Жардылык жок жаңы кылымга, байлыгым бар эски достордой. Баракелде. Аябай шашор, шашып атабыз да өзүм. Аябай шаштык. Орозо эже төрткө салды го. Шаштык, дем албай ырдадык. Айнур эже артынан чертип жетпейт го. Анча шашты. Акыркы сөз десе, прямой эфир экен да. Кылайын дедим. Элге каалоо тилек айта албай калам дедиңби? Айнур эже ырдабай эле. Баракелде. Дем алгычы эле. Келиңиздер, эми эркин микрофон. Жүрөктөн күлгөн күлкү ар бирибизге насип этсин. Баарыбыз дайыма күлүп жүрөлү. Каниет, сага рахмат. Ушундай эл менен бизди баарлашкан көпүрөң эч качан сынбасын. Кыргыз эли бар болсун, бай болсун. Астындагы келе жаткан майрамыңыздар менен куттуктап кетели. Кандай майрам болбосун, туулган күнүңүз болобу, 9-май болобу, сүннөт той, сүннөт той, шоо той, бүт майрамдар менен куттуктайбыз. Кыргыз эли бай болсун, бар болсун. Анан ушундай эки курбум бар болсун деп. Бар болсун деп. Кыска нуска айтканда дебейсизби? Шашып айта сен. Эң башкысы ошол элибизде тынччылык, токчулук болсун, элибиздин дасторкону дайыма нанга толуп турсун, береке эч качан кетпесин. Ошол, анан кийин бизди көрүп отурган жалпы көрөрмандар, түнүңүздөр бейпил болсун. Жакшы чыгып жатат. Мен дагы аябай ушул жакшы кечеде, ушул жакшынакай тиле берүүдө сиздер менен жолугуп атканыма аябай кубанычтамын. Өзүмдүн курбуларым менен. Каниет, сенин ушундай сонун телекөрсөтүүң бар. Ушул көрсөтүүгө көптөн бери келейин деп кыялданып жүргөм. Эми баягы жалгыз келчүбүз да, бирок үчөөбүз чогуу келсек, кайсы жерде болсо шаңдуу, сонун болуп убакыт өтүп кетет да. Анан үчөөбүз чогуу келсек деп көптөн бери ойлоп жүргөм. Оюбуз ишке ашып атат, кудайга шүгүр. Кыргыз элибизде жакшылыктар болсун, ар бир үйдө токчулук, молчулук, жакшылыктар болсун. Баракелде, айтканыңыздар келсин. Назик кылып отур. Унутуп калбайлы. Жаман назик сөз айтып коймун го. Ар бир үйдө токчулук. Жок, бирок мойнуна албады жана наушник такканда. Эмне дедим, айткылачы. Дайыма эле ушундай жасалма жүрөсүзбү? Ооба дедим. Жакшы, баракелде, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү студиябыздын коноктору Роза Шакирова жана ошондой эле Азиза Адиева жана ошондой эле Айнура Салахитдинова болду. Биз болсо сиздер менен, кудай буюрса, кийинки ишемби күнү дал ушул убакта амандашабыз. Жана ошондой жалпы бизди YouTube аркылуу көргөн чет мамлекеттеги замандаштарга дагы салам айткыбыз келет. Ар убакта бар болуңуздар, эфир аркылуу амандашабыз, бар болуңуздар.